Кыздар, мен өзүмө эмнелерди алган атам? Мен азыр көбүнчө сурай берип атасыңар: «Эмне алабыз, эмне алабыз?» — депчи. Мен көбүнчө могу шампуньду сурап жатышат азыр менденчи. Бул жарым литр экен да, бүт семьяга жетет. И то бул чачыңарды өстүрөт да, жакшы. Бул болсо кичинекейдеги да, бул 250 грамм, миллиграмм. Анан могу крапива дегенди дагы аябай жакшы деп мактап атат. Мен ушуларды алам. Шампуньдан ушул экөөнү алып турамын. Дальше эме кылам. Кирип окусаңыздар, бүт эле баары да, мындай өзүңөргө керектүүлөрдүн баарын алсаңыздар болот. Мына, помададан бери бар. Так, азыр бетке болсо эме алган атам, жанакы черная маска деп атпайбы, мына могу пленка. То есть бетиңерге сүйкөп туруп, анан мындай сыйрып аласыңар да, ошондо бетиңерде бүт эменин баары кетет, калдык палдыктардын баары тең. Анан могу увлажняющий крем да аябай жакшы, ушуну алган атам. Анан бетиме могу активированный уголь менен же болбосо с маслом чайного дереванын тонигин алам, потому что тоник эмне үчүн керек? Тоник деген бетиңерди жашартат. Мен өзүм алып колдонуп, көрөйүн деп атам ушулардан. И анан могу отбеливающий кремди аябай кызыгып жатамын, потому что билесиңер, төрөттөн кийин бетиңерде кара тактар болуп калат. Дальше үйгө керектүүдөн мен эмнени алайын деп жатамын? Уход за домомго кирип көрөлү. Так, азыр көрөбүз. Могу универсальный чистящий средство алам, бул жарым литр да. Дальше могу каскан паскандар, металл жууганга ушуну алсам. Так, анан удаление жира и грязи деген ушуну алсам. Анан ушуларды алып көрөм. Азыр карайбыз, канча балл болду. Так, тоналканы кое турамын пока что. Ну, бир тоналка кошуп койсок деле, тоналкам деле бар да, ошон үчүн тоналкамды кое турайын деп жатамын. Мына, могуларды алган атамын. 57 балл болду уже, көрдүңүздөрбү? Могу экөө бирдей эле экен, значит, муну кое турайын дагы. И анан жанакы каштан деген бар экен, ошону могу кремди кое туруп, могу азыр эме бар экен, уход за кожей и тело дегенге кирсеңиздер, жанакындай каштан бар экен, могу бел ооруга, бут ооруга. Менин тизем эме суук тийген, жапжаш болуп, ошентип тиземе суук тийгизип алганмын. Ошон үчүн мен азыр могу каштан деген бар экен, ошону алайын деп турамын да. Азыр көрсөтөм. Так, көрдүңөрбү, эмеге, телого керектүү бүт баары бар. Могу самындары деген тоже хороший, маслолору массажный да, жакшы. Так, крем для рук экен бул. Каштанды эле жазат окшойм, кечке күтпөй. Мына, бальзам деген, каштан экстрактом деген. Бияка өтүп кеткен турай азыр. Каштан, мына, көрдүңөрбү, монун эмеси бар экен, пробнигин алам. Анан могу бальзам каштан двойной эффект дегенин алып көрүшүм керек экен. Все, ушуларды коштум. Мына, көрдүңүздөр, өзүңүздөргө эле керектүү эле нерселерди заказ кылып жатамын. То есть 54 балл болду. Перейти к оформлению кылам. Дальше бияктан дагы «Продолжить» дегенди басам. Анан могу мен первооткрыватель ди мен аламын, потому что буяк мунун ичинде сонун нерселер болот да, ошон үчүн мен аламын аны. Сиздер дагы алсаңыздар болот. Мына, көрдүңүздөрбү, 4254 рубль болду. Негизи итого деген товар деген 5268 сомдон, то есть рубльден товарын 1059 рубль эме болду, 1059 рубль скидка болду, көрдүңүздөрбү? Баллы дагы нормальный болду. Так, азырынча мен «Оплатить позже» кылып коеюн. Выберите страну: Кыргызстан, Киргизия дейсиздер. Пункт выдачи деген мына Бишкек, Бишкекке келет. Мен Бишкектен, бул мен өзүмдүн атыма ачылгандыктан, мен өзүм алып берем заказыңардычы. Анан каякта болсоңор, ошол жака салам да. Так, дальше «Подтвердить» дегенди басабыз. «Выберите способ» дейт. «Оплатить позже бронь» кылып коем. Мына, 1-сентябрда уже кетире турганга айтып атам да. Все, 4204 рубль төлөмөй болдум. «Подтвердить» деп басып коем. Заказым кетти. Мына, көрдүңөрбү, кыздар, өзүңөргө эле керектүү нерселер. Өзүңөр колдонуп көрсөңөр, анан элдерге предлагать этип сатканга оңой, анан бат болот да. Вообще сонун экен. Эми продукциясын алсак, андан сонун болот, кудайым буюрса. Так что, кыздар, иштейбиз, адамдарды каттайбыз, заказдардан кетиребиз. Мына, заказыңар чыгып калат, көрдүңөрбү, «Ожидание оплаты», «Сумма» деп чыгып калат. Просмотр кылсаңар болот эмнелерди кетиргениңер. Мынтип, мынтип, мынтип просмотр.